Ушул жылдын 12 мартында Улуу Көчмөндөр Мурасы Улуттук Холдингтик компаниясынын президенти Теңиз Бөлтүрүк коомдук биринчи каналга берген маегинде жакында Ысык-Көл облусунда Күрмөнтүт цемент заводу баш болгон 3 ири өндүрүштүн курулушу башталарын айткан. Ысык-Көлском регионе. Ысык-Көл облусунда Күрмөнтүт цемент заводун куралы деп жатабыз. Күрмөнтүт Акиташ заводунда курабыз. Ошондой эле эң мыкты кыш заводу бар эле. Ошону да калыбына келтиребиз. 3 заводду куруп ишке берсек, Ысык-Көл региону үчүн жакшы колдоо болгону турат. Вот эти три завода мы хотим построить и снова запустить. Это будет хорошим подспорьем для Ысык-Көлского региона. Күрмөнтүт айылында курулуучу цемент, акиташ жана кирпич заводдорунун долбоордук жетекчиси Максат Чунуев баш болгон адистер Күрмөнтүт айылынын жашоочулары менен жолугушуп, элге толук маалымат беришти. Улуттук холдингдин алкагындагы ири инфраструктуралык долбоорлорду ишке ашыруунун ошентип алгачкы кадамы ташталды. Эл менен биринчи жанакы байланышты түзөлүк деген ойдо келгенбиз. Холдингте ошол инфраструктура жагынан абдан көп долбоорлор бар. Ошонун негизгиси, биринчиси ушул Күрмөнтүдө жарыяланып баштайт. Биринчи этапта тагыраагы 2022 жылдын аягы менен акиташ жана кирпич заводдору ишин баштайт. Жылына 50,000 тонна акиташ жана 12 миллион даана кирпич өндүрүү пландалууда. Ал эми цемент заводунун курулушу 2024 жылдын акырында аяктап, бир жылдык өндүрүштүк кубаттуулугу 1 миллион тоннага чейин жетет. Цемент завод керек. Туура. Себеби биздин цементтин күчү күчтүү. Илгери мына Байконур деген космодромду курду. Ушул Күрмөнтүт цементи менен курду. Токтогул кесинин жанагы шлюздарын бүтүшү Күрмөнтүт цементи менен курду. Себеби деген маркасы өйдүрөк булардык. 750 чейин чыкчу. Жолугушууда эл экология маселесин да козгошту. Көпчүлүктүн көңүлүндөгү бул суроого Кумтөр компаниясынын экология бөлүмүнүн адистери ачык жана так жоопторун беришти. Башка цемент заводдорунан айырмаланып, Күрмөнтүдө цемент эң акыркы заманбап технология болгон кургак ыкма менен өндүрүлөт. Цемент өндүрүшүндө 160 жылдык тарыхы бар германиялык КХД Гумбольдт инжиниринг компаниясынын Москва шаарындагы өкүлү Евгений Шигаляев цемент чыгаруунун кургак ыкмасы тууралуу видео байланыш аркылуу айтып берди. Национальная холдинговая компания Great Norman's Heritage. Кыргызстандагы Улуу Көчмөндөр Мурасы Улуттук Холдинги курмакчы болуп жаткан ишкана дүйнөдөгү эң заманбап цемент заводу болмокчу. Бул ишкана цементти кургак ыкма менен өндүрүүнү камсыз кылган жаңы технологияны колдонот. Бул ыкма цементти нымдуу ыкма менен өндүрүүгө караганда отунду жок эле дегенде эки эсе аз сарптап, толук автоматтык режимде иштейт. Ал эми акиташ Евро 5 стандартындагы чехиялык технология менен өндүрүлөт. Кумтөр Gold Company өндүрүштүк муктаждыктар үчүн Өзбекстандан эмес, дал ушул Күрмөнтүнүн акиташтарын колдоно баштайт. Акиташ өндүргөндөн калган калдыктардан гиперпресс кирпичтери жасалат. Гиперпресс ыкмасында кирпич күйгүзүлбөйт жана абага эч кандай зыяндуу заттар бөлүнүп чыкпайт. Демек Күрмөнтүдө толук калдыксыз өндүрүш жолго коюлат десек болот. Негизи айылыбыз производствого элдерибиз даяр. Ачылса сонун эле болот эле биз колдойт элек. Мен, например, колдойт элем. Менин бала күнүм, бала кезим ушул жерден өткөн. Заводдун мындай кандай десем, илгерки завод салынганда деле экологиялык жактан өлгөн эмеспиз, эми деле өлбөйт болушубуз керек. Өлкө башчысы Садыр Жапаровдун саясий эрки менен мындан туура 11 ай мурун улуттук байлыгыбыз болгон Кумтөр элге кайтарылган. Жетекчилигине кесипкөй тоокенчи, эл аралык деңгээлдеги адис Теңиз Бөлтүрүк дайындалып, Кумтөрдөн түшкөн пайда менен Кыргызстандын улуттук өндүрүшүн жандандыруу, жаңы ишканаларды куруу чечими кабыл алынган. Теңиз Бөлтүрүк, Садыр Жапаров Кумтөрдүн аркасы менен жакшы нерсени жасаган атышат. Мындай заводдорду салыш абдан оор да азыр. Эми завод Кумтөрдүн аркасы менен жакшынакай келип жасап, элдерге жумуш берип атат да. Күрмөнтүт цемент, акиташ жана кирпич заводдору толук кандуу ишке кирсе, миңден ашык жумушчу орундарынан тышкары миллиондогон салыктар төлөнөт. Мисалы, цемент заводдон жылына жергиликтүү бюджетке 200 миллион сом, акиташ заводунан 12 миллион сом, кирпич заводунан 6 миллион сом түшөрү күтүлүүдө.